Жакшы, жакшы, бросались. Гол, гол уже! Давай, давай, давай. 10, 9. Орчим, знаешь, что боз болсун да. Ассалому алейкум, урматтуу волейбол сүйүүчүлөрү, амансыңарбы? Азыр мына сиздер көрүп жаткан бул Москва шаарынын Кузьминки районунда Тажикстан жана ошондой эле Кыргызстан оюнчулары, волейбол курама командаларынын беттеши өтө кызуу, өтө бүйүр кызыткан деңгээлде өтүп жатат. Азыр мына сиздер көрүп жаткан бул Кыргызстан командасы, бул курама команда, туугандар. Ушул жерде Кыргызстандан, Тажикстандан келген мекендештер Россиядагы достук белдешин өткөзүп жатышат, туугандар. Азыр ой, азамат, а дегенде мына көрдүңүздөр, Кыргызстан командасынын оюнчуларынын чабуулу, Нурмухаммед ийгилик. Бул жерде азыр мына көрдүңүздөр, топ алууда Кыргызстан командасынын оюнчулары катачылыкка жол берди, ойнош керек. Шотту айтып койгулачы. Жакшы. Ой, азамат, жакшы, жакшы, жакшы. Бул жерде Кыргызстан командасынын чабуулу ийгиликтүү. Жакшы, топ өткөрүү бар. Ойнош керек, ойнош керек, туугандар. Азыр мына Тажикстан жана ошондой эле Кыргызстан командалары өтө бүйүр кызыткан оюн болуп атат. Ой, азамат, караңыздарчы, кандай кубаттуу сокку. Мына, туугандар, ноокаттык жигит. Топ өткөрүү жакшы. Бул жерде Кыргызстандын, ой, бул жерде топ алууда Тажикстан командасы катачылыкка жол берди. Мына, туугандар, Москва шаары, Кузьминки, метро Кузьминки. Бекжан, оюн боюнча кандай? Ким жеңет деп ойлойсуң? Прогноз айтып койсуң. Мындай нормально тастап. Прогноз, Бекжан. Прогноз, ака, күчтүүсү утсун. Алаң оюнчулар. Ооба. Туура эле. Көрдүңүздөр. Азыр сиздерге Бекжанды көрсөттүм. Бекжан бул Өзгөн районунун Акжар айыл өкмөтүнө караштуу Какыр айылынын тургуну, Какыр айылынын атынан волейбол ойноп жүрөт. Видеолордо бар. Ой, азамат, караңыздарчы чабуулду. Жакшы, молодец. 16-12. 16-12 себеби. Жакшы, жакшы, жакшы. Ой, азамат, бул жерде жакшы. И, жакшы, Тажикстан курама командасынын оюнчулары чабуулун көрдүңүздөр. Коргонуу да мыкты. Аркадан ойнош керек. Коргонуу мыкты. Ой, азамат, караңыздарчы, кандай мыкты жазгыруу. Жакшы. Жакшы, аркадан ойнош керек. Ой, азамат. Ай, азамат. Бул жерде азыр Бексултан чабуулда линияны басып алган деп жатат. Жакшы. Топ өткөрүү бар. Тосмо бар, ойнош керек, Бексултан. 19-16 дейт. Жакшы. Бул жерде Кыргызстан командасынын оюнчулары катачылыкка жол берди. Өтө жөнөкөй жерден болду. Жакшы ойнош керек. Ойнош керек. Жакшы, молодец Нурмухамед. Оюнун көрдүңүздөр, караңыздарчы, кандай жерден топту алып чыгып кетти. Жакшы. Ой, Азамат, молодец. Тажикстан оюнчулары да коргонууда мыкты. Ой, Азамат, караңыздарчы, кандай мыкты чабуул. 17-16. Счет, баланс. Шот баланс дейт. Шот айтып койгулачы, судья. 18-17 эсебинде бир топ айырмачылык менен Кыргызстан командасы алдыда. Жакшы. Памир? Да, все, бул жерде Тажикстандын Памир өрөөнүнөн экен, памирецтер. Все. Жакшы. Ой, Азамат, караңыздарчы, кандай кубаттуу сокку. Кыргызстан оюнчулар тарабынан ийгиликтүү. YouTube channel. Жакшы. Тажикстан командасынын оюнчулары Памир, тактап айтканда. Тажикстан Памиринен оюнчулар. Ой, Азамат, мына баханын соккусун көрдүңүздөр, өтө кубаттуу. Мен азыр мына туугандар бир аз жакыныраактан басып берем. Счет канча канча? 21-18. 21-18. Давай, давай, давай. Келтир. Жакшы, молодец, ушу бала ойнойт экен. 22. Давай, давай. Подача, подача. Жакшы, топту жеткиргиле. Жакшы. Осмон бар. Ой, Азамат. Өтө мыкты, өтө мыкты. Өтө мыкты кубаттуу сокку Бексултан. Красавчик. Өтө бүйүр кызыккан оюн болуп атат, туугандар, мына көрүңүздөр. Жакшы. Ойнош керек. Ой, бул жерде тосмо болду, бирок эки тосмонун ортосунан мыкты жазгыруу Тажикстан командасы тарабынан чабуул ийгиликтүү, туугандар. Ойнош керек. Жакшы. Иштеш керек. Ай, бул жерде чабуулдар катачылыкка жол берди. 21-23. То өтүш керек. Акыркы партия, уже охрана келди. Утук уткулагын, утулуп калбаш. Молодец. Ой, Азамат. Позиция, позиция. Эй, Азамат. 25-21. Э, счёт канчага чейин экен? 31. 25-21 эсеби, э? 25-21 эсебинде Кыргызстан командасы алдыда, туугандар. Ой, Азамат! Караңыздарчы, тосмодон Нурмухаммед. Бексултан, молодец. Бексултанды тааныгандар болсо, лайк басып койсоңуздар болот. Базар Коргондун звездасы. Жакшы. Эй, Азамат, караңыздарчы, Нурмухаммедтин чагылгандай соккусу. Өзгөн району. 27-22. Жакшы ойнош керек. Жакшы, жакшы. Коргонуу да мыкты. Шашпайбыз. Бул жерде азыр чабуулда бир аз катачылык кетирди Кыргызстан командасы. Тактап айтып кете турган болсок, Кыргызстан командасынын атаандаштары булар Тажикстандын Памир өрөөнүнөн. Ой, Азамат. Э, кетип атат, э, кетип атат, туугандар, э, анткениңер менен, эй. Кармап койгула. Три очка осталось. Эй! Эй, счет, концовка, эй! Давай, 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 давай. Ал, ал, ал! Ой, Азамат. Жакшы. 28-25. 8-5кен ойнап коюңчу. 28. Ой, Азамат. Бул жерде мына көрдүңүздөр, 29. 29-25, 4 топ эсеби менен Кыргызстан командасы жеңишке өтө жакын. Келиңиздер, колдоп турабыз. Жакшы аркада. Ой, Азамат. Жакшы, Бексултан, Жалал-Абад, Базар Коргон. Жакшы, жакшы. Ой, Азамат, бул жерде көрдүңүздөр, памирлик туугандарда жөн оюнчулар эмес деген далилдеп жатышат соккуда ийгиликтүү. Жакшы, алып бергиле. Даутка, э. Ой, Азамат, караңыздарчы, кандай мыкты. Коргонуу. Аркада. Ал. 21-21. И 27. Давай, давай. Аут. Ey, Азамат. Жакшы, жакшы, жакшы. Давай, давай, 5 топ кетти. Э, 28-33. 28-33 ойной, эй. Давай, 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 Ой, Азамат. Бир топ контрольный, контрольный, өтө бир кызыккан. Бир топ берип койгулачы. Бир топ, бир топ, бир топ ука. Бир топ. Мен сумкамды даярдап койдум. Ай, ушу керек эмес эле да. Давай, э. Ооба, ооба, ука. Контрольный, бир топ, э. Күттүрүп коеюн, ана күттүрүп, звондоп калат эле. Бер. Ой, Азамат! Артия, куттуктайбыз, туугандар, куттуктайбыз. Мына Кыргызстан командасынын оюнчулары ийгиликке жетти. Молодец, красавчик, Бексултан, молодец. Эчтеке болбойт, өзүңөр күтүп ал.